Саку кандай, кызым? Унитаздан ачтыбы? Саку эмне айла болуп кетти? Саку, сен эчтеке кылба, мен барып тазалайм азыр. Саку, ал дагы белгиң менен кантип кыймылдап атасың? Кылбайм, азыр мен барып кылам. Же бүтүп калдыңбы, Саку? А, байкуш кызым ай, анда эмне кылайын, Саку, барбай эле коеюнбу? Могу сүрөттү көрүп эле ошол жака жөнөйүн деп чуркап чыккам да үйдөн. Сакутай, бул эми анчага чейин сасыйт эми, кызым, айнектерди бүт ачып сал. Эме Альмир шамалдап калбайбы? Саку, эмне кылайын, мен бара берейинби, эмне кылайын? Келе бериңиз десең, бара калайын, Саку. Хорошо, Саку, мен чыктым, барып калам, кызым. A few moments later. Саку, ушундай да алдайсыңбы адамдын жүрөгүн түшүрүп. Келип эле туалетке чуркап кирсемчи, жыт пыт деле жок. Эй десе, кыз болгон сенин десе. Саку, силер өлтүрөсүңөр кишини. Ажалыман 6 күн мурда өлтүрөсүңөр. Чуркап кирип эле туалетке киргениме кантейин, Саку? Ии, балам жаман болгон турбайбы? Жок, айткан эмес болчусуң. Кап, ушундай болуп калдыңарбы, э? Эй, кылгыр, ыя. Эмне кылдыңар? Ии. Буга антип турса топ болду, өлүп калды. Эмне, бирдеке салып коюптурбу же кандай? Өй жактан түшкөн эме ылдый түшүп же кандай? Ии, балам ай. Кыйналган турбайсыңбычы? Эй, болушу деле мүмкүн. Оозуна салып аткан эмнеси ушунубу? Койчу, ай. Ами, койгун ай. Ошолорду айт эми врачкачы. Ошондон денесине да эме болуп кеттиби же эмне болду? Ай. Жыт дегенде эле нервиң кайнайт ичиңге тийип. Ой, ооба, келе бергиле эми, анын баарын оңдогучу силер кыйналып эметесиңер да. Ой, келе бер, балам, келе бер. Наоборот, жакшы болот. Мики көнөбү анан, Мики дагы. Келип турсаңар, тура бергиле да. Жаман кыйналыпсыңар да. Келе бергиле, балам, эй, бүгүн эле келе берсеңер, саска жата албайсың, эртең балаңды оорутасың. Балам. Ооба, Москвадан да өкүл балдарыбыз келген да, аларды деле алып бара берейинби? Эме деп атпайбы, жашаганга жер жок депчи, апасы куюп туруп, анан Москвадан келишти да. Анан ошого тура туралы бир айдай деген да, аларды ала берейинби? Москвада өкүл балдарым дейсиңби? Байкуштарды, ой, алып келе бер, балам, алып келе берчи, батабыз айланайын. Эчтеке болбойт. Окусак жыттанбай. Жин экен, эй, биринчи этаждын ушунусу жаман да. Ылдый эметип кетпей.